Бул болсо менин уулум Талант, бул болсо Бакыт байкең. Эмне болмок эле, апам күйөөгө тием деп атат да. Это нормально. Эми өмүр бою жалгыз отурмайт беле. Мобу соседний двордо Талант деген бала бар, апасы экөөбүздүн мындай отношениябызга кичине каршылык кылып атат да. Ал байке негизи жакшы киши. Мамаңды соп сонун жап-жакшынакай кылып багып алат. Надо будет, сени дагы кылып алат. Туура. Балаңыздардын башынан травма алган жеринен мээсинде памятка жооп бере турган нейрондор үзүлүп кеткен. Кыскасы, жаш баладай болуп калды. Жөн эми, түшүрөм мен. Мен сени по любому көтөрөм.